Вот сеники, меники жакшы болбой калыптыр телефон. Бирок мейли, мына алтын кассаң кутту болсун. Ушул жакшы, жакшы нерсеге жумша. Үйдө ойносоң. Өзү да кийимге жакын бар, кийип алып. Үйлөнгөн аман эсен. Келин элек болсоң келин ал, кыз элек болсоң кыз бер. Небере үйлө. Баардык жакшылыктарды каалайбыз. Дайыма ден соолукта, аман эсен. Аман эсен бололу. Кудай жакшылыктарын айтсын баарыбызга. Үй бүлөсүнөн ынтымакчы бололу. Дастаркондор нан болсун. Бир кесибибиз болсун, аты өзү. Мен алма жок, ошонун атынан мен келип отурам. Карынбай. Карынбай эле мен айттым го. Аябай айттым го. Кудай Тааланын эң жакшы күндөрүнүн бири болуп атат. Анткени өткөн шерилебизде Айнурабыз алтындай болуп арабызда жок болуп калды. Мына эң шерлик бир жагыбыз ойлоп баарыбыз. Бүгүн жашап калып, апапакай болуп келип калганына аябай кубанычтабыз. Ден соолук берсин, ошо кичинекей Кудайдын берген сыноосу ошол менен кетип, калгандары баары жеңил өтүп, эми ден соолугу бекем болсун. Жукун экөөң дайыма ушу ээрчишип, бири-бириңерге өлөк жөлөк болуп арабызда жашап калып жүрө бергиле. Анан кийин бүгүн дагы жакшы күн. Мына бир жыл өтүп кетти. Баягы мен 1-февралда тиги Айжаз кафесинде алтын касса чогултуп атканда Зурака менен эме Асылкан бир жагын келишти эле. Анан тымпый эле болуп туруп элем, барып эшикти неме кылбайм деген эме каттырып баш жагын өзүнүн кассасын алып отура турган күн. Убакыт деген аябай неме экен, көздүн неме экен. Мына кечээ эле болуп аткан иш, мына бүгүн акыркысын алып атырып, кассанын жыйынтыктоочусу Зуракан алып атат. Зуракан, кассаң, алтын кассаң берекелүү болсун, жакшылыктарга жумшай бер. Баарыбизге ушул шериндеги келген алтындай болгон курсташтардын баарына эле ден соолук, ушул кыска убакытта чын эле ден соолук эле керек экен, анан биз бири бирибизге жакшы сөз керек экен. Ар бир таң атканыбыз жакшылыктар менен коштоп, үйүбүзгө ырыскы береке берип, баарына эле ден соолук каалайт. Ошол кассабыз улана берсин, кассабыз үзүлбөсүн, ортобузда болсун дагы. Баарыңерге ден соолук эле каалайм, ден соолук, ден соолук, ден соолук. Өмүрүбүзгө баарыбызга береке берсин. Дүркүрөгөн кол чабуулар, Жукун. Мейли, урматтуу классташтар, бул дагы жакшы күн экен. Баарыбыз көрүшүбүз түгел дасторкондун четинде жоруп атабыз. Ырыскан айткандай, бир жылдын ичинде эмне деген өзгөрүү, эмне деген жакшы күндөр, күлкүлөр, шаңдар болду, кубанычтар болду. Мынакей Ырыскан үйдүү болуп, кабар көзү болуп, түндүк көтөрүп көрүп атат. Айнура жанагынча эле айыгып келип атат. Неберелүү болуп атабыз, чөйрөлүү болуп атабыз. Сүйүнүчтөр көп. Ушул күндөрүбүздү Кудай куткузсун. Жана желмогуз пандемияны болсо жеңдик, Кудай буюрса, ага баш ийбей эле калдык. Ошодон коркуп эле жүрчү эле үркүп, азыр эч ким коркпой калды да. Дайым эле ошондой жаман жуман нерсени ушу. Кудай Таалам бизден эртерээк алып кетсин, жакшы күндөрдү насип кылсын. Мына черный касса деген, алтын касса деген сонун нерсе экен. Чын эле сонун. Группа деген сонун нерсе экен. Элдин баары суктанып, элдин баары кызыгып атат. Больницада жатып силердин группаңа барып, классташтардын группасы бар, жыргап эле ошол неметип жатат. Анан ошонун баары силер ар бир сурап атканыңар, ар бир неметип атканыңар ооруп жаткан кишиге сонун күч, кубат да. Анысы кандай, дайыма ошо бир болойлу, бар болойлу, бири бирибизди сурашып, издешип, ошондой ысык алтындай классташтар болуп жүрө берели, ден соолук болбойлу. Ура! Мен сурай албай калдым убагында, Алтынбай. Менин ватсабым жок, тартма. Жок. Азыр сурап атам. Андай телефон албайт. Ошо боорлорум эсен айтып кетти, ушундан дагы бактылуу болгула. Балдарыңар урмат сүйүңөр, жетелешип эле аман эсен жүрөлү, башка жетир болуп эле. Дөөлөт башка жетир болуп, ошо жакшылык каалайм. Алтын Зуракан. Ау. Сен ак кассаң куттуу болсун. Алланын жакшылыгы берекеси, сен негизи той берсин акчаны. Кой дагы акчага. Ургачы. Жана өбүп аткан жерде өчүрүп тур. Анан жакшылыктар боло берсин, э? 25. Жашооңо жумшай бер. Балдарыңа До конца так же. дайыма жакшылыктар менен Сен эмне болуп туруш? Жакшы сөздөргө кошулам. Зуракан, алган акчаң майлуу сүттүү болсун, биздин атыбыздан бир жакшы бриллиант алып ал эми. Бриллиант керек. Ден соолукта бол, менен жакшылыктын үстүндө болгула. Анан баарыбыз дайыма төрт көзүбүз түгөл ушундай жакшы күндөргө күбө болуп жүрө берейик. Айнура, сага дагы ден соолук, бекем бекем ден соолук, чукун экөөң иш кылып, тең карып, тең арып, балдарың жакшы. Эркелебе. Оштобузда болсун, карыбайлы, арыбайлы, ден соолук болуп ушу балдарыбыз. Мен Зуракан. Колу жакшы дейт. Алтын кассаң кут болсун, өмүрүң узун болсун, жакшылыкка урун. Анан баарыбыз ушу отурган классташтар, алтындай болгон классташтар болсун, болгула, аман болгула, ортобуз боло берсин. Айнура, ден соолугуң бекем болсун, мындан ары жакшы болуп. Аскарбек, алтын капсара кут болсун, жугумдуу болсун, берекелүү болсун, алганың менен тең кары, улуктарың урмат сыйын көрүп, бактылуу болуп, жакшы кандыкка жетсин. Ден соолук. Айтканың келсин. Ошо уул-кыздардын жакшылыктарын көрүп атабыз, буюрса, неберелердин жакшылыгын да көрөлү. Келиниң аман эсен көз чыгарып, доктордун келини аман эсен көз чыгарып алсын. Эне, конушуңуз жайлуу болсун. Мен дагы больницадан угуп алып, аябай сүйүнүп айттым: «Ой, Ыскан эже тамак өзүм жок, биздин немеге келген жок», — деп ватсапка. Анча мынча секреттер бияка кетип калып атпайбы. Ошол үйдөн небере кыздар, неберелерибизди узатып эле, ошол жерден неберелерибиз менен аман эсен болуп, балаңыз, кыздарыңыз менен жакшы абалда болсун. Алтын касса, алтын кассаңыз кут болсун. Штраф төлөтөм го. Бактылуу алайлы. Атыңды жакшы билет элем. Үй бүлөңүз менен эле, неберелериңиз менен, кыздарыңыз, балдарыңыз менен аман эсен болуңуз. Кудай ден соолук берсин биринчиден. Чындап эле ооруп турдум, ойноп турдум деп, муну Кудайдын мунусуна да шүгүр. Бери карап сүйлөп койчу, эгер суу болуп калган деп. Немеде биякка карап сүйлөп атпайбы. Чындап эле баягы жатканда көп нерсени окуп көрүп, жукум болсо, бир күнү болсо неме дейт: «Ой, кыздарың тиги шерне тосуп атыптыр», — дейт да. И шерне тосуп атыптыр десем, и шерне тосуп атыптыр, мен сага азыр сүрөттөрүн жиберип жиберейин, видеолорун жиберип берейин деп жиберип жибербеди. Анан кийин ачылбады биздин группачы. Сүйүнүп атам, ошол жакта жатсам да баягы сиздерди көрүп, эстеп, адеп сиздердин голосоңуздарды угуп, баягы күч кубат болот экен баарыңыздарга. Рахмат, ошо поддержка жасап, ушинтип неме кылганыңыздарга. Сүйөбүз го сени. И күч кошулат экен, сүйүнүп каласың көргөндө эле. Жакшы сөз жарым ырыс деп. Ошондон кийин жашагым келип калды деп. Деген. Чындап эле жашагым келип калды экен да анан. Бул жерде жазбаган эле мен болушум керек. Биздики оригинал, оригинал. Сен сурасаң, сразу туруп кетпейсиң эле. Мен сураганда немеден чыга элек белең, картошка? Жок, чыга элек болчу. Баягы мен прямой кылып оригинал. Баарыңыз адамдарга ден соолук, аманчылык, балдар, кыздар ысык чайын ичип эле, небереңин жыттап эле, Кудай ден соолук берип эле, аман эсен жүрө берейли ушинтип. Анда эмесе сөз менде деп, кайрадан микрофон деп. Баарыңыздарга бүгүнкү жакшы күнүңүздөр менен, баарыңыздарга ден соолук, үй бүлөлүк ырыскы, ынтымак, бак дөөлөт. Зуракан эже, кассаңыз кут болсун, жакшылыгыңызга жумшаңыз, чалыңыз менен балпайга балпайып төрдө отуруп жакшы чай ичиңиз ушул акчага. Айнура, аман эсен сакайып келишиң менен ушул жерде туруп Айнурага да жетпейм, сурап кой, ай, жетпей жатырмын деп элечи. Анан могу жакшынакай чай ичип коесуң. Рахмат. Мейли, базаке, бүгүнкү туулган күнүң кут болсун. Бүгүн мына настоящий туулупсуң, настоящий мамашка бүгүн толго тартыптыр. Анан берки туулган күнүң менен куттап турбайбы, ошо чистый туулган күнүбүздү назиктеш болуп угуп алып сүйүнүп атабыз. Өмүр жашың узун болсун, асыл менен коргонбаш эле сиздин асылдай классташтарбыз, ак назар жарашкан маралдай экөөң малкайып эле балдар, кыздардын, неберелердин төрүндө ойноп күлүп жүрө бергилер. Жана Сакеш тамаша кылып атат эле, торт торт деп. Асыл дегенибиз асылды сразу эки параллель армап, скорость кууруп алып келип коюп койду. Туулган күнүң кут болсун дагы жолу. Биз эле жакшылыктар бири бирибизге тийишип, ойноп күлүп жүрө берели. Оптом куттуктап атышат баары. Сенин ордуңа торт алып келсе, үйлөнөп. Өзүң келгенде торт алып келип үйлөтүп экенбиз. Ооба. Аркасынан торт баары бир. Это не считается. Бул башталышы, аркасынан баары бир жакшы торт.